Лейлек районунун аймагында айлана чөйрөнү көрктөндүрүү, жашылдандыруу максатында бир топ иштер алып барылууда. Анда президент демилгелеген жашыл мурас өнөктүгү, бир мекемеден 100 көчөт, бир окуучудан 1 көчөт акциялары колдоого алынып, көчөт отургузуу иштери кызуу жүрүүдө. Район акими баш болгон кызматкерлердин катышуусунда ишембилик уюштурулуп, көчөттөрдү отургузуу, айлана чөйрөнү тазалоо иштери жүргүзүлдү. Жогоруда аталган өнөктүктүн негизинде райондогу Төө жайлоо жайлоосундагы Токой чарбасынын жерине 700-гө жакын арча, карагай көчөттөрүн отургузушту. Белгилей кетсек, быйылкы жылы жазгы өнөктүк башталгандан тарта район боюнча 65 миңден ашуун ар түрдүү бак дарактардын көчөттөрү отургузулуп, өстүрүп чоңойтуу аракеттери көрүлүп келүүдө. Исфана Токой бул 1 гектар жер негизинен Исфана токойчулугунун аймагында тигүүдөбүз. Жалпы аянты 22.930,7 гектар Исфана токойчулугунун номер 3 кыдырмасында 25 квартал 3 выделинде 1 гектар жерге жалпысынан көчөт отургузуудабыз. Ал көчөттүн 50 сотугуна арча, Зеравшан арчасы, калган 50 сотугуна эл тяншан карагайы өстүрүлүүдө.